Аялын бир туугандар кордосо, жер менен жексен кылса, жаман ашатып сөксө, урса, кээде бир туугандары, эри унчукпай тура берет экен да, эри унчукпай тура берет. Мен реал түрдө ушул жашоодо көрүп атамын, бир туугандары таштап кетет. Ооруп калса, бир нерсе болуп калса же бир жери кемип калса же жашоого проблема келип, башыга түйшүк түшүп кала турган болсо, бир туугандары карабай кетет. Бирок ошо аялы алдына бир чыны тамагын берип, ооруса бутун көтөрүп, массажын кылып берип, душка түшүрүп, ошону мен реал көрүп атам жашоодо. Бир туугандары бир жолу карап койду, болду, эми аял кылсын дейт экен да. А бирок бул жерде аялы күн түн дебесең, түн күн дебесең кызматын кылып атат, эрим деп, өмүрдүк жолдошум деп. Эми сен ошону жаман көздөрдөн, жаман сөздөрдөн коргобойсуңбу? Коргошуң керек, колдошуң керек. Аялыңды башка бирөө сөккөнгө акысы жок. Ал бир тууганың болсо дагы, урганга акысы жок аялыңды. Ал сенин намысың. Ойлонуш керек бул маселени.